Ассалам алейкум, жылкы сүйүүчүлөр! Ушу 3 жаштагы пышты сатууга чыкты. Аксы району, Кербен шаары. Машалла деп койсоңор, өтө сонун чыкты. Али эч нерсе көрө элек. Толугураак видеону акырына чейин көрүңүздөр. Понятке бастыра бериң. Буту, колу таза, урулган шиген жери жок. Өтө курч нерсе экен жаныбар. Атасы Польша, энеси Россия экен. Кыргызстандын Бишкегинде туулган экен. Жаныбар. Мынакей. Толугураак видеону көрүңүздөр. Жаныбар. Өзүңөр улакка үйрөтүп алсаңар болот. Али улакка вообще барып көрбөгөн экен, дыйкандын аты. Өтө курчуктары деле мощный. Жаныбар. Толугураак маалыматты эгесинен алсаңар болот. Номерлерин калтырабыз. Баазы келишим баада экен. Боюна келсек, боюн айттык. 1,65 уровеньге өлчөп алсаңар болот. Жоон жолту азыр буту колунда көрсөтүп берем. Аттын кашкасы дагы өтө сонун. Омуроолору, буту, колу таза. Урулган шиген жери жок. Булга сууга деген вообще. Башты. Машалла. Эгез номерин калтырам, чалып байланышсаңар болот. Ошо менен видеобузду аяктайбыз. Ат жаккан болсо, лайктан басып коюңуздар.